Салам, урматтуу катталуучулар! Мен азыр Халат базарындамын. Оптовый ценасы экен, сиздерге көрсөтөбүз. Кайсы мыналар канчадан, кыздар? Это 550 сомдон. 550 сомдон. Бирөөсүн алып көрсөтөсүзбү? Бул 50-размер, эң кичинекей болот. 56га чейин бар размерлери. 56га чейин бар экен, 550 экен оптовый ценасы. Оптовый ценасы. 450 сомдон мыналар бар. Булар 450дөн. Оптовый ценасы. 450дөн оптовый ценасы. 450дөн. Мына ичи ушу, мына кемзелер канча? Булар пачка ценасы 600 сом. Канча болот ичинде? Төртөө болот. 2 XL, 3 XL, 4 XL, 5 XL болот. Расцветкалары бар. Мына халаттар деле ушундай да? Халаттар деле бирдей цена, 550. Бирдей цена, 550дөн экен. Турецкий халаттар барбы? Турецкий полный мыналар. Азыр канчадан турецкий халаттар? 1300дөн экен. Бирөөсүн алып көрсөтүңүзчү. Биринчиден манекенден тартсаңыз, жакшы көрүнөт. Размерлери бар. Баардык размерлери бар экен. Мына турецкий экен, 1300дөнбү? Сом оптом ценасы. Канча ошондо, ичинде канча болот? Эки эле размер болот. ЛК менен 1 XL эле болот. ЛК, 1 XL. Пачкасында канча болот? Экөө эле болот. Экөө эле болот. 850 эле болот. 1300дөн. Розница ценасычы? Розница 1600. 1600 болот экен. Окончательно. Мыналар бүт турецкий халаттар экен, 1300 дейт оптовый ценасы. Дагы кандай халаттар бар? Мыналар жаңы келип. Кайсылар? Мына халаттар жаңы келиптир. Расцветкалар, төрт расцветка турат. Размерлери төрттөн, бештен пачкада ошондой. Велюр. Велюр. Эмеси? 700 сом. 700 сом оптомго. Оптомго. 900 000 сатылат розница. Розница 900 000 сатылат экен. Мына күрөңдөрүчү? Алар күрөңдөрү болсо 850 сом оптовый ценасы, шымы менен ал. Шымы менен 850 экен оптовый ценасы. Мыначы, это? Өзү алын, өзү. Бамбук окшойт материалы. Бамбук да. Канча экен бул? Бамбук бар эже. Булар пачка ценасы 800 сом болот мыналар. Бул эң тазасы. Пачка ценасы 800. 800 сом. Канча болот ичинде? Үчөө эле болот. 48, 50, 52 бир пачкада. Мыналарчы, красныйлар? Булардын баары жок ошо Бишкек. Баары жок ценасы 700 сом бирдей. 700 сом экен баардыгынын ценасы. Пачкада үчтөн болот экен. Мына жукаларычы, ХБ? Алар ХБ 500 сомдон ал. Оптомгобу? Оптомго 500 эже ал. Оптомго 500 дейт. Каяктыкы булар? Бишкек. Бишкек, Бишкек. Мына эмелери дагы Бишкек экен. Мыналар дагы 500 сом экен, 500 сом. Мыналарыңчы, көйнөкпү булар же халатпы? Мына клетка, полоска. Бар деле алар. Жок, тоникасы, тоникасы. А, тоникасы канча ушулар? 400дөн. 400дөн. Мыначы, бордовый? Бордовыйдын гана размери жок эже азыр. А, бул чоң размериби? Канча ушул? Жеңи кыскалары турецкий экен. Канча экен ушулар? Булар халаттар 800 сомдон. Бул оптовый ценасы. Даанага этикеткасында жазылган бар булардын. Бар жок 1100, 1200 сатылган. Этикеткасында бар. Булар өзү 800 сом оптомго. Оптомго 800 сом дейт. Мына велюр халаттарчы? Да, велюр халаттар ал бамбуктун көйнөктөрү булар. Мыналар. Канчалар ушул? Бамбуктун көйнөктөрү мыналар. 700 сомдон. Узун. 700 сомдон экен. Ушун экен. Ушулар эже. Мыналар тастап 700 болот. экен. Булар Бишкектики, мыналар полный. Бишкектики жаңы келдиби? 700 сом шымы менен. Шымы менен 700 сом дейт. Пачкасында үчтөн, а? Пачкасында жок, төрттөн мунуку эже. А, мунуку төрттөнбү? Төрттөн мунуку. Төрттөн, жети Ушулар бар. жүз сомго Расцветка, дейт. размерлери эртең дагы. А розница канча болот ушулар? Жаңы келет. 850 сом. Розница. Розница 850 сом дейт. Бирөөсүн мындайраак алып көрсөтчү. А, мыналарбы? Ушундай баардыгы? Расцветкалары бар. Расцветкалар. Бирок эртең келет. Эртең келет. Мыналар да эме дедиң, э? Булар полный 550дөн. 550 экен полный. Мына манекенде турат.